Ассалому алейкум, урматтуу достор! Амансыздарбы, жакшы турасыздарбы? Баардыгыңыздардын тутуп жаткан орозоңуздар кабыл болсун. Баардыгыңыздарды ушул орозо айы менен куттуктайм. Кудай Таалам ушул айда көптөгөн жакшылыктарды насип кылган болсун баарыбызга. Бизде бир сонун жаңылык бар, урматтуу достор. Биздин англис тили китебибиздин жаңы басылышы чыгып жатат. Бул жаңы басылышына дагы бир китеп кошулуп жатат. Фонетика кошулган. Бунун ичинде фонетика бөлүмү бар, урматтуу достор. Мынакей, «Фонетика, сөздөрдүн окулушу» деген тема кошулган. Бул жакта, мисалы, биз көбүнчө англис тилиндеги сөздөрдү окуй албайбыз. Мисалы үчүн, name деп турган болсо, мына бул жактагы сөз name деп турган болсо, биз аны көбүнчө наме деп окуп алышыбыз мүмкүн. Мисалы үчүн, Nike дегенди биз көбүнчөсү нике деп окуп алышыбыз мүмкүн. Мисалы үчүн, Азия деген сөздү, мисалы, Азия деген сөз бул Эйжа болуп окулат. Ал эми, мисалы үчүн, UCA деген, мисалы үчүн, уса деп, көбүнчө биз муну уса деп окуп алабыз. Бул болсо UCA болот окулушу. Мына ушундай сөздөрдү көбүнчөсү биз ката кетирип алабыз. Сөздөрдү англисче жазылып турган болсо, сөздөрдү окуй албай калабыз. Сиздерге кыргыз тилинде жеңил түрдө ошол англис тилиндеги келген сөздөрдү, тамгаларды, кайсыл тамга кайсыл жерде кандай окулат, мына ошолорду үйрөткөн эрежелер дагы кошулган. Алсаңыздар, абдан сонун. Буга бир 60 бет кошулган, 60 бет жаңыдан кошулган. Бул жака ала турган болсоңуздар, бул китеп сиздерге англис тилиндеги сөздөрдү окулушту жеңил үйрөтөт жана ошондой эле грамматикасы бар. Мурдагы эски китепке эле кошулган, урматтуу достор. Мурдакы эски китепке эле жаңы дагы бир китеп кошулган, ичинде жаңы китеп бар. Бул китепти ала турган болсоңуздар, сиздер аябай жеңил үйрөнөсүздөр, Кудай буюрса. Мурдагы эски китеп алгандар дагы бул жаңысыны дагы алсаңыздар, жаңысын ала турган болсоңуздар, бул дагы көп нерселерди ачып берет сиздерге. Себеби англис тилинде көбүнчөсү проблема жарата турган нерсе, көйгөй жарата турган нерсе бул англис тилиндеги сөздөрдүн окулушу. Көбүнчө сөздөрдү окуй албай кыйналабыз, кайсыл жерде кандай окулат деп. Мына ошол фонетика, ошол сөздөрдүн окулушун үйрөтүүчү илимдин китеби бул жакта кошулган. Сөзсүз бул китепти алыңыздар, урматтуу достор. Китеп алуу үчүн экрандагы телефон номерге кайрылсаңыздар болот: 709 28 75 71, 709 28 75 71. Баардык жерден алсаңыздар болот: Жалал Абадтан, Оштон, Баткенден жана ошондой эле Кызыл Кыя, Ноокат, Нарын, Талас, Ысык Көл, Каракол, баардык шаарлардан алсаңыздар болот. Ал үчүн бизге экрандагы телефон номерге WhatsAppтан жазыңыздар же чалыңыздар, урматтуу достор. Сөзсүз бул китепти алып, англис тилин мыкты деңгээлде үйрөнүңүздөр. Бул китепти өзүңүздөр дагы алып окусаңыздар болот жана ошондой эле балдарыңыздарга дагы алып берсеңиздер болот. Достор, дагы бир жолу орозо айы баардыгыңыздарга куттуу болсун. Кудайым бул айда көптөгөн жакшылыктарды сиздердин үйүңүздөргө жазган болсун. Ассаляму алейкум.